Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга, туугандар, Красный Маяктан салам айтабыз. Бүгүнкү биздин жаңы чыгарылышыбызды Медет аке жакшы бир өспүрүмдөрдү көргөзөм деп камданып, туугандар, даяр болуп турат. Анда Медет аке менен саламдашалы дагы, бүгүнкү биздин чыгарылышты баштап, улантып берели. Медет аке, кандайсыз? Жакшысызбы, ака, тынчсызбы? Жакшы, рахмат. Иштериңиз болуп атабы? Аллага шүкүр. Ден соолукту карап, жакшы жүрөсүзбү, ака? Жакшы, рахмат. Аттарды чыгарабыз. Азыр эки кунан чыгарам. Эки кунан чыгарасыз. Бири кара байыр менен бирөөсү атасы Польша, энеси кара байыр. Атасы Польша, энеси кара байыр. Бирөө кара байыр. Санжар, ассалому алейкум. Ака, келиң. Тынчсызбы? Келип калдык. Соолугуң жакшыбы? Кудайга шүгүр, тынч жүрөсүңбү өзүң? Анда маалыматты бере бериң, ака, ушул. Бул мына кунан. Кунан, тору кашка. Тору кашка. Сындарын карап коюңуздар, достор. Кунан, тишин көрүп коелу, а. Тишин көрүп кой. Эми Кунан. мына наксыды, мына кулун тиштерин көрдүңбү? Кулун тиштери турат. Кулун тиш бойдон. Ошондо бул жазга чыгып бышты болобу, ака, же кандай? Жазга барып пышты болот. Жазга барып бышты болот. Кулун тиштерин эмне кылдым дейт да, бул жайга барып киши кулун болуп калат да. Кыскасы, кийинки жылы уже бышты болот, а. Ооба. Сындуу жаныбар, сындуу экен. Өтө сынды. Өтө өтө сындуу экен. болуш керек. Мына эмнеден казыктарын көрсөң, өтө бөлөк Азыктары. нерсе, үстү толуу. Үстү алдында мындай төп келишип турат экен, а, мүчөлөрү. Бул кайманат койгон бугачы. Кайманат эмне деп Өтө койдуңуз? острый да. Мында эмнени каксаң, эмне кылып турат, учуп турат, а бирок үйдө ноктосом, кичинекей балам жетелеп салат э. Ушундай пейли сонун. Анан Ошондо бул кара байырбы же баягы аралаш ушубу? Кара байыр. Таза кара байыр. Кара байыр. Мына. Мына эмнесин карачы, чоң аттаркынан кеңирээк, көкүрөктөрү, кара. Мына төрт буягын көрсөң, Дамир. Анан үстүн дагы көр. Үстүн дагы көрөлү, а. Көргүн. Мына, туугандар, кунандын мүчөсү. Анан чалла башы. Башы. Какта карасаң. Как дегенин каерден билсек болот эми, ака? Көч жок да, көч жок. Кочкор турмуш жок, көч жок. Эт жок, а. Аттын өтө куш нерсе. Баш эт. Булчу. Анан мына кулактарына кара, тик тик кулактан да. Камыш кулакка киреби? Камыш кулак да бул. Камыш кулак, а, кабактары аттын. Анан бунун кайматы кобра деп койгом. Кобра деп койдуңуз. Кобра деп, бирок пейиличи, эч нерсе аябай бир бөлөкчө жаныбар. Жоошпу? Жоош, үйдө минсең гана ушу ойноп турат. А каксаң, учат жөн элечи. Бою канча, эке, бою? Бою 1,60 плюс. 1,60 плюс. Эми алысыраактан көрсөтөйүн, а, өспүрүм. Бул 1,60 плюс болуптур. 1,70 эле болуп бердим, ошондо дагы мындай ат болот, өтө күчтүү ат, үстү өтө күчтүү. Чоң аттаркынан. Мына, туугандар, эми буну бир Коркунуч жок. катуу тарбиялаш керек да, эке, а, же тарбиясы келген дейсизби? Үйрөтүп койгон атты. А, үйрөтүп койгон. Үйрөтүп койгон. Только эле минип, айпештеп караш керек болду. Жакшы караш керек экен да. Чоң топко салбаш керек азыр. Кие берет да. Салсаңчы, бул коркпойт да. Азыр салыш керек. Мындай острый болгону менен, башкача болгону менен сөөгү жумшак да. Сөөктөрү жумшак. Анан бою чоң. Анан эмне, жакшы ат болот иншалла. Кудай кааласа, ишенич Острый, жакшыбы? острый, ишенич аябай жакшы. Жакшы, а. Мына, достор, азыр Санжар бери айдап келген. Санжар, мына ат дагы келатат. Көкүрөктөрүн бир көрсөтөйүн, а. Көкүрөктөрүн, аттарын көргүн. Буттары тазабы, эке, буттары таптаза. Аркан кетип, эмнесин, санетин көрүп коюңуз. Санеттерин көрөлү. Бул така кагылганбы же жокпу? Алдына гана кагылган. Алдына гана кагылган. Мына, туугандар, бул видеого, туугандар, комментарий өчкөн. Баасын канча дейсиз, ака? Баасы 4000 доллар. 4000 доллар дедиңиз, а? Ооба. Мына, достор, 4000 доллар, кеми болот. Сүйлөшөбүз анан. Сүйлөшөбүз. Бул биринчи номердеги болду. Кудай кааласа, келечекте. Алдын көтөрүп жүрүп чуркайт жаныбар. Чуркаштары жакшы экен бирок. Өтө жакшы. Кийинкисин алып келе бер дең, ака, анда. Санжар, кийинкиси келип кел. Мына, достор, экинчини баштайбыз. Мына, достор, экинчи ат дагы келип калды. Экинчи, бул дагы кунан экен. Бүгүнкү чыгарылышта өспүрүмдөр чыгып атат, достор. Медет ака, баштай бериңиз эми. Бул атасы поляк Сласка, энеси кара байыр. Атасы поляк, энеси кара байыр жаныбар. Бул дагы чоң экен, а, бою, а. Бою өтө эле чоң, анан өтө жеңил. Бул деле кунан. Ооба. Бул келсең, мына кунан болуп тиштин вообще баштай элек. Бул күзгү. Бул күздө экиге толду. Мына көрдүңбү? Кулун тиштер менен экен, а? Ооба, кулун тиш, бул тиш сүрө элек. Сүрө элек экен, сүрө элек Мына экен. көрдүңбү? Бул күзгү да. Кийинки жылы мына аз эле күн калды го. Күзгө барып туруп бышты болот. Ошондо 2,5 жаш азыр, а? Азыр. Мындай тактап айтканда. Грубо 2,5 жашкан чыга элек. Медет эке, ошондо. Келсең, мына боюн көрөлү. Бою канча? Бою 1,65 плюс. 1,65 плюс. Плюс. Анан бир эки айтып коеюн, мына элгечи. Мына жерин илип алып, мына жөн эле мына илип алганда кызымгачы. Анан жакшы болду. Мынабунун путуна мына эч оору, пору нерсе жок. Буна мен жооп берем. Бугачы эчтеке жок. Просто сырты гана кожасы не болду. А так жакшы. Жүн чыга элек экен да просто. Жүн чыга элек. Эми бул жакында жүн чыгат. Эмне оору, пору же бирдеке эчтеке жок. Така көрүп тур, а, алды. Така көрдү. Ошо эми така ооруйт эле да. Мына. Ушул нерсени айтып коюш керек. Аманат да бул, замир. Көрдүңбү? Анан аттын мына буттары баары таза, жаныбар. Бирок таза. Бирок мындагы өтө жеңил жылкы. Буну чаап көрөбүзбү? Чапса чаап деле көрөбүз. Бир чаап көрөлүк, а? Кое берип кой, анчадан бир кое берип коем. Ошондо мына 2,5 жаш дедиңиз, бул бышты чыкма болобу же кунан чыкма деп коебу? Азыр эми эле кунан болду да, мына 2 ай болду. А так эми күзгү нерсе да. Бышты чыкма болот, а? Ошондо бышты чыкма болот. Кое берип кой. Кой берчи, Санжар. Айда, палбан экен го, палбан. Өтө жеңил. Туягычы андай болгону мененчи. Анан коркуш, жүрөк өтө тоо. Тоо жүрөк. Бул эми мисалы бир азыр 65, ушунча чоңойгон болсо 1,75 да. Жок, ушундай эле мындай эми эмесине кетет да, ака. Жоон оруп берсе, Жоон ооруп берет. ушунчалык жетет бирок, а? Эстесең, 5 жашка чейин чоңоет, замир. Жок дегенде бир карыш чоңоет да мисалычы. Я мен жарым карыш эле айттым. 20 сантиметр, 10 сантиметр айттым. Атты кара, анан бунун кайманаты, замир, кайманаты ягуар. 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 Чум кара цветте. Ягуар менен кобра чыгыптыр да бүгүн, а? Атты Ягуар, кара. кобра. Бир бастырып койчу, Санжар. Мына артка алды. Аттын. Мына көрүп турасыздар. Эми баасын айтың, ака. Баасы? Баасы. Баасын 5000 долларга койдук. 5000 доллар дедиңиз, а? Кеми болот. А кеми сүйлөшөбүз. Мына биринчи номер 4000 болду, ака. Ооба. Экинчи номер 5000 долларга коюлду, достор. Кунандар. Биринчи номер 4,5 болду окшойт. А, 4,5 болду, а? 4,5 койдум ба? Аха. Кеми болот дедиңиз. Ооба, кеми болот, э. Андыктан, туугандар, Медеткен номери. Өтө жеңил чуркайт. Жазып калтырыңыздар. Кел, Санжар, алып кел атты. Дагы бир жакшы туяктарын нелери көргөзүп, аркаларын нелеричи. Бул эме жазга чыкса элечи, көккө чыгып элечи. Автоматически 5 сантиметр чоңоет да, бул көккө чыккан сөөк жарылгандачы. Сөөк жарылганда. Көккө чыгаар менен. Эмне болгондо өтө жеңил жаныбар. Ата сласка да. Чоң ат болгудай. Мына кара, азыр эле кара, Замир. Мына 1,65 плюс. Түшүнүктүү экен. 1,65 плюс. Мен боюм тумакты алган болсом 1,70мин да. Тумакты алган болсоңуз. Алып көрүңүзчү, алып көрүңүзчү тумакты. Мына, достор. Туруп эле айтыпсыз, ака. 1,65, 1,70тин ортосу да бул атычы. Азыр кара. Мына, достор, эки атты көрдүңүздөр. Медет ака, ондо чыгарылышты жыйынтыктайлы, ака. Сөз болсо айтыңыз, ака. Кандай сөздөр бар? Бир күнү экөөбүз бир неме кылбайлыбы? Баягында суроолор көп болуп атат да. Ат боюнча Медет ака айтып берсинчи дегендер болуп атат. Эми айтып бериши деген болду. Мен даярмын, сен даярсыңбы? Сен Бир күнү сен бошобой. Уюштурайлы, ака, ушуну, а? Макул. Бир жарым сааттык, бир сааттык бир. Элге кызматка даярбыз, иншалла. Болду, ака, кудай кааласа. Ошол кыздан жашоо мен WhatsApp'ымда, телефонумда только суроо жооп менен көбөйүп кетишти. Болуптур, ака. Ошондо сен жазып келсең, мен унутуп калам. Болуптур. Мен кандай акыбалдамын. Анан эмне кылса өткөрөбүз. Анан эл журтка аманчылык тилейм. Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан, Кыргызстан, баардык элдерге мен мынабу эми Алланын буйруган дарт экен. Бул дартты берген эми Алла өзүнүн жакшы көргөн пендесине дейт. Аллага чексиз шүгүр. Аллах мени жакшы көрөт экен. Мага дуба кылып аткандар, оорумду сурап аткандар, мага шупа тилеп аткандарга Алла ыраазы болсун. Иншалла, жакшылыкта жолугушайлык. Жакшылыгыңарда биз кызматта болойлук. Жакшылыгыңарда бир такта суркондо отурганда Аллах насип кылсын баарыбыздарга. Бизден анча мынча кемчилдик келип туура эмес сүйлөп койсок, кемчилдик пенделик кылган болсок, Алла үчүн кечиргиле. Себеп бүгүн барбыз, эртең жокпуз, Алланын колундабыз. Бири бирибизди кечире билелик. Биз силерден кечсек, биз кечирели. Жамандыктын баарын алып кетпейли аркы дүйнөгө. Очередь келген болсо, кетебиз баарыбыз. Ошон үчүн баарыңыздарга тынчтык тилейм, аманчылык тилейм. Бар болуңуздар, тынч болуңуздар. Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатуху. Медет ака, сиз дагы ден соолукту карап, тынч болуң, ака. Көрүшкөнгө чейин, туугандар, аман болуңуздар.